орусияда мекендештерин уурдап сабап алардан чоң суммадагы акча талап кылууга шектүүлөр кармалды москвада мекендештерин опузалап талап кылган кылмыштуу топ кармалды бул тууралуу ички иштер министрлигинен билдиришти жыйырма үчүнчү майда милицияга отуз жети жаштагы кыргыз жараны кайрылып анын жакын тууганын белгисиз адамдар уурдап кетишип акча талап кылып жатканын билдирген бир миң тогуз жүз токсон сегизинчи жылы туулган кыргыз жараны туугандарынан жана тааныштарынан жүз элүү миң рубль которууну суранган ошол эле учурда анын кайда жүргөнү белгисиз болгон бул факты ички иштер органдарында укук бузуулар жөнүндө маалыматтарды каттоо китепчесине катталган жарандын жүргөн жерин андан сырткары адамды уурдоого жана опузалап талап кылууга тиешеси барларды аныктоо максатында орусиянын ички иштер министрлигинин тиешелүү бөлүктөрүнүн ыкчам кызматкерлери менен кыргыз республикасынын ички иштер министрлигинин орусиядагы өкүлчүлүгүнүн кызматкерлери биргеликте ыкчам иликтөө иш чараларын жүргүзө башташкан көрүлгөн ыкчам чаралардын натыйжасында колунский шоссе көчөсүндөгү батирлердин биринен эркине каршы мыйзамсыз камап турушкан жогорудагы уурдалган жаран табылган бул кылмыш ишине шектүү катары адамды уурдоо опузалап талап кылуу жана карыздарды өндүрүү менен алектенип келишкен алты адам кармалган бардык кармалгандар кыргыз жарандары болушат алар ысык көл жана нарын облусунун тургундары ошондой эле бул батирден кылмышкерлер өз эркине каршы камап турушкан дагы бир эки миңинчи жылы туулган жаран да болгон кылмышкерлер андан үч жүз миң рубль талап кылышкан аныкталгандай экөөнү тең сабашып тапанчага окшош буюм менен коркутушкан сот тарабынан жогорудагы алты жаранга карата камакка алуу түрүндөгү бөгөт чарасы тандалды тергөө иштеринин жүрүшүндө кармалгандардын тиешеси бар дагы бир кылмыштын бети ачылды маалым болгондой онунчу майда кол салгандар ошол эле батирге жалал абад облусунда бир миң тогуз жүз сексен үчүнчү жылы туулган жаранды күч менен алып келишкен аны коркутушуп бир миллион рубль өлчөмүндө акча талап кылышкан